Мен ата-энемдин үйү чек арада. Bir tuğan ninem ayrıldı. Telefonu ötüp bağlattı. Yine için telefonu ötüp aldı bulan. Elektriğini bilmeyiz az biz. O şöyle generatorları alıp kesin uşağa kalmaylık. Uşağa benim banyası kapken karatsın. Lelekte uslamaya yok. Hatam Müslüman birini biri öldü şöyle. Bu yerde bizden deputatlar menen kirip jolугуп чыкtık. Al жерге мына Таладеге төрага өзү дагы келди. Сиздер менен биз бирок ойлой берет экенбиз чынындачы. Ал жакта эмне жумуш болуп атат, кандай болуп атат? Бизге азыр саат 1'de ал кишилердин заседаниясы бар экен, депутаттар мененчи. Саат 3'кө кайрадан жолго турган болуп, кире турган болдук. Биз сиздердин талабыңыздарды жеткирдик. Срочно элди, ошол жердеги карапайым элди эвакуация кылып Өзбекстанга киргизейик. Бул жака самолеттор учурулуп атыптыр бул жактанчы. Жанагы аксакалдарды анча-мынча ок тийгендерди ошондой эмелер самолеттор учурулуптур. Сиздер менен бизден балким информация жок, бирок самолеттор менен ташып, учуп ал жактан алып келип атыптыр. Саат 3'кө дагы ушул жерде чогулуп дагы киребиз. Азыр жумага кечикпейли, туугандар. Чынында ошо жердештерге күйсөк, жумада баарыбыз көз жаш кылып бир дуа кылайлы иншалла. Yolda açık ola, yol. Başta dolu olsun. Qo'shimcha saat 5'te jin o'tib, prezidentimiz жалпы bizde jinoyatga chaqirib atat. Al yerden chiqqan so'ng tegishli chechimlar qabul olinadi. Ko'p masalani hozir ayta olmaymiz. Ankeni qupiyasi 5 minut sabır kılıp duraylı, andan keyin janagı 7 kişi, 7 oblastı 7 kişi janagı rayonlar, komissiyalar kelingizler kirip oturda süreşeli. Turguzum aydamer suyla. Toplumları. Deftere tartutmayı takkandan ama. Ben batken ne kadar kimesiniz? ne oldu? Güç çağla başladı. Söylediğinde hazır uçurda deputatlar çıkıp özdür жооп беришти. Saat 5'te жыйын өткөзөбүз. Ошо жыйындан кийин анан элге жооп беребиз. Бирок элдер ага наразы болуп, толук түрдө чек араны азыр чечип бергиле деп жатышат.